17 сентябрь саат 17:50-ге Баткен облусунун аймагында коомдук саясий абал туруктуу. Мындай кооптонууга негиз жок. Жанагы макулдашуудан кийин эки тарап тең өздөрүнүн аскер кызматкерлери менен иштеп, ок атууну токтотуу боюнча сүйлөшүп, ошонун жыйынтыктары берип атат. Ал эми жанагы кээ бир соц тармактарда жайылып элди мындай дүрбөлөңгө салган маалыматтарга ишенбеңиздер. Бардыгы көзөмөлдө. Алдын ала маалыматтар же кандайдыр бир окуянын терс жагына айланып кетиши боло турган болсо, биз сөзсүз түрдө коомчулукка билдиребиз. Туруктуу, абал туруктуу. Азыркы 18:00-ге чейинки абал туруктуу. Соц тармактарда мен да окудум, муну менен тааныштым. Баткен шаарына ушул тажик тараптан ушундай эмелер, кагылышуулар, атуулар болот деген бул баары жалган. Дүрбөлөңгө түшпөш керек. Бардыгы көзөмөлдө сүйлөшүүлөрдүн артындагы иштер азыр өзүнүн натыйжасын берип атат.